Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан агаларым, инилерим, амансыздарбы? Өзгөчө бул жер мужской дүкөн, Тройка дүкөн. Сиздерге аябай көп жолу чагылдырганбыз. Мына 4-5 айдан бери чагылдыра элек экенбиз. Ойлоп карасак, негизи бир жыл аралыгында көп жолу чагылдырганбыз. Аябай көп кийимдер келиптир, өзгөчө стилдүү футболкалар. Үстүмдө футболканы ушул жерден алдым. Ал сиздерге айтабыз, эми кассадан өтө элекпиз пока. Кийип алдым, жараштуу экен. 10дон 10го чейин кызмат көргөзөт. Метро Братиславскадан бир 4 мүнөттүк жөө жол. Андыктан видеонун аягында мен жолду көргөзөмүн. Качественный кийимдерди кием дегендерге Тройка дүкөнүн сунуштайбыз. Москвада эми чоң чоң дүкөндөрдүн катарына кирет, туугандар. Алтынай карындашым экөөбүз сиздерге колдон келишинче чагылдырып көргөзөбүз. А, Алтынай, кандайсың, иштер жакшыбы? Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарында эмгектенип жүргөн биздин мекендештер! Биздин Тройка магазинине куш келипсиздер. Биздин Тройка магазинде азыр жаңы кийимдер, жайкыга жука кийимдер келип калган. Анда эмесе өзүм көрсөтүп бир чекеден. Баштадык. Бул жерде джинсылар, прямой джинсылар. Бул взрослый байкелерге, молодежный, все кийимдер. Баардыгына кетет. Баардыгына кетет. Бул жерде рубашкалар, кол Рубашканын качествосы жакшы экен, мындай байкаңыздар. Бунун баасы канча? 2000ден. 2000. Рубашканын баары 2000ден. 2000. Бел үстүндөгү канча турат? Мен азыр 1800дөн. 1800дөн. Эми кассадан өтөбүз, болот, төлөп кетем, жазбаңыздар. Футболканын түрү аябай көп экен, джинсанын түрлөрү аябай көп экен. Агаларга, инилерге, мына семиз семиз здоровый агаларым, коркпой келе бересиздер. Джинсанын бир 50-60тай түрү бар экен. Могуларды көргөзөлүк эми, айта бер. Бул жерде кардигандар, күздө кие турган футболканын үстүнөн. Булардын расцветкалары аябай көп, мындай. 4-5 расцветкасы бар. Зеленый түстөрү бар. Тыйындарычы? Буларды 2700дөн. 2700дөн. Булар турецкий, жакшы качестволор да булар. Бул жерде футболкалар. Футболкалар 1800дөн, 2000ден, 1500дөн, разный ценалары. Мындай футболкалар бар, Hugo Boss'тун. Муну Жакшы качество. Муну качестводон аябай жакшы экен. 100% ХБ булар. Чындап, муну байкаңыздар өзүңүздөр, мындай видеодончу аркасында. Молодежный футболкалар деле бар. Өзгөчө жанагылар бар экен, сүрөттөрү бар экен. Бул жерде футболканы бир 50-60, бир 100гө жакын стилдүү өзгөчө футболкалар бар экен. Бул жерде джинсыларды көрсөтө кетейин. Молодежный мындай банан джинсылар бар, аябай жакшы. Булар турецкий, качестволору жакшы. Булардын расцветкалары аябай көп мындай. Бул тыйындары канчадан канчага чейин, ошону айт. Булар 2300дөн, 2000ден, 2300дөн. 2000ден 2300гө чейин джинсылар. Ооба. Жакшы. Могу жакасы бар футболкалардан айтып коелук, канчадан булар? Бул жакасы бар футболкалар турецкий, жакшы батниктер, 2000ден булар. 2000ден. Мунун дагы бир 4-5 расцветкасы бар экен. Моякта турат. Бул доставка барбы? Бул жердин баары батниктер. Доставка барбы силерде? Доставка метрого чейин, бирок 5000ден жогору. 5000 жогору болсо метрого чейин. Ооба. Башка областтаргачы? Башка областтарга жанагыдан жөнөтүп атасыңарбы? Ооба. Биздек. Биздек менен. Россия. Бул жерде жакасы жок футболкалар. Булар деле 2000ден. Аябай көп булардын расцветкалары мындай болгон. Түрү көп экен да, түрү. Булардын баары 2000ден. Муну көргөзүп коеюн дагы. Дагы өзгөчө футболка. Качествосы аябай жогорку деңгээлде экен, мындай айтканда. Мунун дагы бир 5-6 сүрөтү бар, өзгөчөлүктөрү менен бар экен. Бул деле канча? Булар 2000ден. 2000ден. Бул футболка дагы жакшы экен. Мен кара кылып кийип жүрөм мына жерде. Орнамент жанагысы бар сыяктуучу. Бул дагы жакшы экен. Көрүңүздөр. Булар деле аябай жакшы качестволору. Бул жерде расцветкалары аябай көп. Баасы бирдей эле. Баасы бирдей. 1800дөн, 2000ден, 1500дөн, разный да. Жакшы. Бул жерде лион шымдар. Булардын деле расцветкалары аябай көп. Жайкыга кийген жакшы. Жакшы. Булар 3000ден. Жакшы шымдар экен. Желеттерчи, желеттер. Расцветкалар аябай көп. Бул жерде двойкалар. Бул шымы менен лион. Качествосу аябай жакшы. Булар 5500дөн. Мындай булардын эки расцветкасы бар. Мындай болгон коричневый цвети. Булар деле 5500дөн. Бул жерде күзгө кийгенге мындай болгон двойкалар бар. Булар деле аябай жакшы. Кийимдин түрүн алып келипсиң. Мындай спортивный деле бар. Булар 6500дөн. Күзгө кийген жакшы, удобный болот. Бул жерге өтөлү. Бул жерде футболкалар, жакасы бар футболкалар. Булардын баары 2000ден. Мындай болгон холодок футболканын баары. Жайкыга кийген аябай салкын болот. Бул жерде двойка, бул шымы менен мындай болгон. Бунун эки үч расцветкасы бар, мындай кара түсү бар. Булар 5500дөн. Бизде жалаң жакшы качествого өткөнбүз, бизде только мындай качественный кийимдер, ооба. Азыр инстаграмы катуу кетип, азыр ошол жактан көп адам келип атыптыр, э? Ооба, биз только инстаграм менен ютуб. Буларды деле көрсөңүз, булар деле двойка шуму менен. Инстаграмына кирип. 500дөн булар. Инстаграмына кирип катталып коюңуздар. Мен комментарийга жана ссылкасын коюп койгонмун. Күндө күн алыс көп кийимдер келет, ошол жактан байкап турасыздар. Музыка менен чыгарып коет, э? Бул жерде футболкалар мындай жакасы менен байкелерге, булар 1800дөн. Булар турецкий, Ливали фирмасынын. Булар деле 1800, качестволору аябай жакшы. Мындай жакасы менен футболкалар бар, булар хблар, булар 1500дөн. Анда эмесе обувько өтөлү. Бул жерде полуклассика, натуральный кожа обувьтар, полуклассика шымдар менен кийгени, мындай аябай жакшы. Тыйындары канча? Булар 5500дөн. 5500. Булар полуклассика бут кийимдер, 5500дөн. Бул жерде спортивный обувьтар, булардын 2500дөн, 2000ден, 3,5дан. Кроссовканын түрү бар экен, а? Кроссовканын түрлөрү көп. Мындай молодежный 3500дөн. Булар деле күзгө кийген аябай жакшы. Летний мындай спортивный кроссовкалар бар, булар 3500дөн. Ооба, кирип турат экен, а? Ооба, кирип турат, торчок экен пол. Ооба, летний да булар. Ооба. Мындай New Balance'нын кроссовкалары бар, булар деле 3500дөн. Бул жерде пол классика мындай бут кийимдер бар, аябай жакшы, молодежный мындай болгон. Мындай лофералар бар, булар 5500дөн, аябай жакшы качество булар деле. Бутту терлетпей турган бут кийимдерди тапсаңыздар болот экен бул жерден. Мындай болгон дышащий. Дышащий бар, дышащий, ооба. Кожаныйлар дагы бар экен. Кыскасы, кимге кандай эмне кааласа, полный бут кийим тапканга болот экен да, жакшы. Мындай спортивкалар бар, летний дождь, мындай жаан чачынга жакшы. Булар холодок болуп кетет. Жаман жука экен да. Футболканын үстүнөн кийип сразу кеткенге жакшы да. Материалы башкача экен. Мындай холодок булар 2800дөн булар. 2800дөн, тандамай. Бул жерде спортивный шымдар, холодок шымдар бар, жайкыга аябай ыңгайлуу, салкын болот. Холодок шымдардын баары 2000ден, доставка бар. Доставкага мисалы 1800дөн шымдар ошондой эле болобу же кандай болот? 5000ден жогору болсо доставка бар. Жакшы. Мындай болгон шымдарды көрүңүздөр, манжет менен. Булар деле аябай жакшы, эч нерсе болбойт. Аябай жакшы. Могул жерде 500 рубльдик көп футболкалардан көргөзүп коелук. Бул жерде футболкаларды көрсөтө кетели. Ооба. Ушунун баары 500дөнбү, кандай ошондо? Мына футболканын баары 500дөн. Скидка болуп атат азыр. Мондай түрү бар экен. Ак ушундай жанагылары бар, жазуулары бар, жазуусу азыраак жогураагы бар, мындай айтканда. Сарыгы бар, карасы бар. Мындай ХБ футболкалар бар. Булар деле жакшы, аябай мындай. Майкалары бар, анан кийин мына караңыздар, залга кие турган болсоңуздар, мына байкап бир көрүңүздөр. Кыскасы, баардыгы 500 рубльден экен. Ушул жер полный. Кара майка бар экен. Өзгөчө жазуусу бар. Көп экен да, мындай жакасы өзгөчө ушундай футболкалар бар экен 500дөн. Тандамай. Көп экен бул жерде? Ооба, выбор абдан көп футболкалардан. Бул шымдарды көргөзөлүк наркы беттен эле анда. Спортивный шымдардын бизде манжет болобу, без манжет болобу, түрлөрү аябай көп. Мындай спортивный Adidas фирмасынын манжети менен кийсеңер болот, 2000ден. Бул жерде расцветкалар аябай көп. Мындай темно синий, жашыл түстөрү бар. Бул жерде мындай серый түстөрү бар. Расцветкалар аябай көп, түрлөрү аябай көп спортивный шымдарда. Анда эмесе бул жакта пол классикалар. Ушул жактан баштайлык. Аял кишилердики полный жок экен уже, а? Алып салып. Айымдардыкын алып койдук уже. Жакшы. Бул жерде рубашкалар баары 2000ден. Качестволору аябай жакшы, ХБ только бар. Мындай болгон. Көрсөңүздөр, футболканын үстүнө кийгенге жакшы. Бунун эки расцветкасы бар, мындай серый түсү бар. Бул шымдарды да көрсөңүздөр, булар деле 2000ден. Бул жерде полклассика шымдар. Полклассика шымдар, мындай расцветкалары аябай көп. Булар 2300дөн, 2000ден. Мындай кара түсү бар, серый түстөрү бар булардын. Бул жерде мындай болгон. Полкаска, серый түсү бар. Булар 2500дөн. Качествосу аябай жакшы, эч нерсе болбойт булар. Расцветкалар бизде аябай көп. Мындай классика кийген балдарга мындай болгон рубашкаларды көрсөңүз болот. Булар деле 2000ден. Бул жерде деле рубашкалар, рубашканын баары 2000ден. Рубашка көп экен. Мындай. Рубашканын түрү көп экен, аябай жакшы. Жайкыга кийген аябай жакшы. Классический шым издегендер бир байкаңыздар, чындыгында. Бул кандай шым бул? Өзгөчө шым экен го. Холодок шым бул. Холодок. Бул канча? Бул классика кетет бул. Булар 2000ден. Материал укмуш го. Жакшы, анан могу жерде ошону көргөзүп койдук элек. Мындай форматта дагы бар экен. Жеңилдигин айтпай эле койгула да. Булар лыжаанда манжет менен, жакшы качество булар деле. Ооба. Мындай. Жакшы. Эки үч түрү бар экен, агы бар экен, а. Өзгөчө экен, туугандар. Бунун серый түсү бар, ак түсү бар, мындай. Эки үч расцветкасы бар бунун. Мындай болгон. Булар 2500дөн. Бул жерде двойкалар, шортасы менен, футболкасы менен. Булар 1800дөн. Булардын эки үч расцветкасы бар. Серый түсү бар, мындай болгон. Ак түсү бар. Расцветкалар аябай көп мына бул жерде. Бул жерде футболкалар. Футболкалардын деле расцветкалары аябай көп. Бул жерде деле футболка. Бул дагы өзгөчө футболка да, мындан көргөзүп коелу, караңыздар. Өзгөчө ушундай футболкалар. Кайсын көргөзсөм, карасын көрүңүздөр. 1400дөн булар. Көгүнү көрүңүздөр. Аябай жакшы булардын деле качестволору. Жакшы. Жакшы. Бул жерде жилеттер, күзгө кийген мындай двойкалар бар. Мындай болгон. Бунун эки расцветкасы бар. Булар 6500дөн, аябай жакшы итальянский. Булар качестволору аябай жакшы, 6500дөн. Бул жерде жилеттер 2000ден, 2500дөн, 4000ден. Мындай болгон. Күзгө кийген аябай жакшы. Буларчы, Көк түсү бар, колундагы? мындай болгон. Булар 4000ден. Булар канчадан? Булар 3000ден. 3000. Күзгө кийгени Күзгө, жакшы. да, эти жакшы, Мындай күзгө. двойка бар еще. 6500дөн. Качествосу аябай жакшы, эч нерсе болбойт булар. Классический костюмга чындыгында мага жакты ошол. Могу размерлери бар жокму? Летний ветровкилерге мындай 2800дөн, жеңил, жука, азыркы жамгырга кийгени аябай жакшы. Ушул мага чындыгында жакты. Бул кичине келет экен, бирок чындыгында мындай. Размер. Ооба, размер бар мунун? Бар. Бардык Өтө размерлери бар. жараштуу да ошол. Кие турган болсоңор, жигиттер. Футболканын 2800 үстүнө жеңил кылып кийген жакшы. 2800дөнбү? Ооба. Ушул чындыгында жарашат. Ким кийсе дагы жарашат. Бул жерде деле рубашкалар, булардын серый түсү бар, көк түсү бар, мындай расцветкасы, үч расцветкасы бар. Аябай жакшы, ХБ только булар. Мындай летний ветровкилер бар. Бул жерде деле эки үч расцветкасы, булар 2800дөн. 2800дөн. Шымдар Бул жерде да. полкаска батниктер, мындай полкаска шымдар. Аябай жакшы, булардын эки расцветкасы бар, мындай болгон. Качествосы өзгөчө экен мунун. Мындай батниктер менен кийсеңер аябай сонун жарашат. Азыркы учурга кие турган шымдар ушулар, жеңил желпи, Жеңил. шамал келе турган шымдар. Туугандар, мына ушундай көрсөтө нерсе калат башка? Бул жакта Примерочный сумкалар, сумка, кепкалар. ха. Примерочный сумкалар бар экен, буларды айттык, а, полный. Рубашкалар булар деле. Ооба. Кепканын түрү бар, барсетканын түрү бар, туугандар. Кепкалар бар экен. Примерочный турат. Ишиңиздер ийгилик, эч качан оорубаңыздар, группалар менен таратып, лайктан басып коюңуздар. Тройка дүкөн 10дон 10го чейин кызмат көргөзөт. Айткандай эле Instagram менен комментарий коюп койгом, ал жактан келип, катталып, күндө күн алыс чыга турчу видеолорду көрүп турсаңыздар болот, кийимдер келип турат. Анда эмесе мен метродон бери жолду көргөзүп коеюн. Братславсканын бешинчи выходунан чыгып эле оңду карай ушундайынан кетебиз. Метродон, болжолдуу бир 4 мүнөт, 5 мүнөттүк жөө жол. Ушундай эле келип жатканыңыздарда могу жерден фикс прайс укс билдер көрүнөт. Оңду карай бурулуп мындайдан кетесиздер. Жүрүңүздөр анда. Мекенештер, айтылуу адреске жетип келдик. Одежда, обувь, аксессуар дүкөн «Тройка». Ушул жерден кире бересиздер. Парковкаларды айтсак, эми бул жерде аябай парковка кенен, жолдун аркы өзү, берки өзү, дворлор дегендей, кеңири кое бересиздер. Группалар менен бөлүшүп, жакшы каалоо тилек жазып, лайктан басып коюңуздар. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.